Мен Курамаев Тимур, Токтогулдан болом. Şu 1992 жылдан бери балчы элек багам. Кыргызстандын жерине ылайыкташтырылган балчы элек баккан. 1 февраль айында Шамалсайга көчүрүп апарам балчы электи. Аякта баягы жаз эртерээк болуп, алма өрүк эртерээк гүлдөп, чаянын баягы жетилишине, уруктанып, көбөйүшүнө жакшы экен. Андан кийин Каракөлгө алып келем. Каракөлдөн кийин бир ай туруп аерден көбөйтүп толтуруп алып, анан Таласка алып барам экскурсиятка. Таласта да бир ай туруп, анан Токтогулга Караган Жаяк Тузлуу суу деген жайлоо бар, ошо жайлоого алып келем. Жер шартына жараша Шамалсай эртерээк өрүк, алма эртерээк гүлдөйт. Арын себишине, уруктанышына, көбөйүшүнө. Андан кийин биздин жер шартка караганда Каракөл ысыгыраак келип, ал жакта дагы гүлдөр эртерээк гүлдөйт, ошондуктан чаянын арынын көбөйүшүнө карап эртип көчүп жүрөм. Азыр кышкыга кыскартып арыны, кышкыга киргизип атам. Шумойдон болду, арыны кыскартып койсок, шумойдон каралбайт эми. Өзүнүн кормун өзү жеп, ар бир арыга бир 10 килограммдан балык алдырып, ашыкча рамкаларын алып. Арынын Карпат, анан Немка 2 түрү бар менде. Бул Карпат балыкты көп ташыйт экен, обработка жакшы кыла албай, мындай балы сал ачыган сыйып кетет да, суюгураак болуп калат. Биздин местный ары аз ташыйт, балы кою, качествосы жакшы болот да. Ошондуктан ошо 2 түрүн багам арынын. Кыргызстандын сапаты балдары жакшы, жер шартына байланыштуу түрлүү чөптөр бар, жакшы чөптөр көп. Материнка, шальфия деген чөптүн түрлөрү бар. Анан өзгөчөлүгү ушу Токтогулда Караган Жаяк, Чоңдөбө деген тоолорго сайыз убагында вертолет менен чөптүн уругун чачкан экен, түрлүү чөптүн. Ошондуктан ошол жактын чөбү да жакшы, коюу, арын баягы гүлдү сооруп алганда оңой шарттар түскөн экен да убагында. Жумуштун кыйынчылыгы көчүрүп жүргөндө, ары караганда ошол убактарда кыйын, ары чыгып кетет, ар кандай болот, талаган учурлар болот, ошол жактары менен кыйынчылыктар туудурат. Жылдан айырма берет. Жыл жакшы болсо, жаанчыл жылы дагы бал болбой калат. Жаан жабай, гүлдөр жакшы болуп, бийигирээк өсүп, ары күчтүү болуш керек. Ошондуктан бал чөптөн жакшы болот да, чөп болсо ары өзү иштеп, өз убагында бир жумада бир карап турсак, ушу бал болот. Дарызы менен эле сиропту күзүндө беребиз, жазында өзүнүн тамагын өзү камдайт да. Нары мээнеткеч, жамгыр жааганына карабай, баягы катуу жаанда гана токтоп калбаса, күн бүркөгүндө да ушу аябай иштеп, гүлдүн ширезин сооруп келип, мээнеткеч аябай. Көбүнтө күн ачыгы керек. Күн ачыкта жакшы иштейт, күн ысык кезинде. Убагы менен жамгыр бир жумада бир жаап турса, сонун эле да. Бал эки бөлүнөт да, бирөө мындай сыйдамыраак болуп тоңот балчы. Бирөө мындай бирт-бирт болуп, шекердей болуп тоңот. Анан баягы алган кардарлар шекер болуп калды дей беришет да. Шекер саткандан көрө таза бал саткан жакшы да. Таза бал салсаң өтүмдүү да болот, эртеңки күнү алган кишиңе да уят болбойсуң. Алган кишиң кийинки жылда алат. Балдын ден соолукка пайдасы аябай эле көп. Таза бал болсо, мына эртең менен бир бала сууга бир чоң кашык менен салып ичип койсо аябай эле пайдасы көп экен. Ден соолукка жөнүнөн. Өзүн да жеп, ач карын жеп койсо аябай эле пайдалуу. Көп жака пайдалуу да. Арын өлүгүнө чейин дары экен да. Чакса да дары, чаккандаийнесин албай калтырып коюш керек да. Биз баягы ок чакты деле колдон же беттен арга жерден алып коебуз, анда ошонунийнесин уузу таркагача жон коюш керек экен. Адамдар көп бутум ооруп атты, буттарын чактырып кетишет. 2-ден 3-төн чактырып, кайра кийин бир жумадан кайра келип чактырып ушинтип кетишет да, өздөрү кызыгыпчы. Жакшы жактары бар экен арынын деп. Кеңешим, бал баккан аябай эле жакшы. Ушу балчы элек менен эле тиричилик кылып келатам. Балчы электи карасаң үзүрүң көрөсүң. Мээнет кылыш керек да, таза карап, эринбей, иш убагында өз убагында карап, түртүндөрүн кезип, ооруларын карап, оорунун түрү көп болот буда. Варатоз, гнилез, каменный расплод деп коет. Ошолорду бүт кунт коюп, көрүп, карап чыгыш керек да бардыгын. Жас камал ичин тазалап, кадимки эле буларга деле тазалык,
жыт жыбырды жакшы көрбөйт.